Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, Xabarchi 24 kanalining yozuvchilari, xabarchilari. Sizler menen bugün jaydin issiq aptavında, gün issiqda yaxshi es aluvchi jayda ko'rsatayin deb keletamiz. Bul ayıl Qurshab ayılı. Bu yerden özgön tarafdan kelatganda, osh jaqqa qarab ketayotganda, oŋ jaqqa qayalib burulabız. Iko sayılı deyip bu yerde eski Pakrovka ayılı. Bu yerde kaynar restoranı var iken oşol yerden oŋgo qayrılganda, özgön tarafdan kelatganda. Andıktan biz menen birge çoğulup oturuŋuzdar. Hazır sizlerge jakşı, jagımduu sonun yerlerde görsütkön hareket kılabız. Na, güzel aylı. Birinci güzel aylından ötüp ушул жол менен эле түз келе бергенде 1-2 подъем болот экен. 2 подъемден түшкөндөн кийин бул жерде мына эски Покровка айылы деп турат. Эски Покровкадан түшөт экенбиз. Эски Покровка айылынан чыгайын деп алдык. Эски Покровкадан кийинки айыл азыр жолдун оң бетинде жазылып турат. Көрөбүз. Алга айылы деп жазылып турат. Кош келиңиздер алга айылы деп. Мына туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жактан видео жактан түшүп келгенде мына ушундай кооз жерде өтө сонун жер, тал теректерди көп жер, көлөкө аябай сонун, отурганга сонун жер экен. Күн ысыктыгына байланыштуу бүгүн кишилер көп келиптир. Бул жакта машиналар да көп, унаалар менен келишкендер, башка жактан келгендер дагы бар экен. Айлана аябай сонун жер. Мына ушундай отурган аябай ыңгайлуу жерлер экен. Бул жакта сөрү тапчандары да бар. Бул жак ашкана экен. Мындай бул жакта өтүп алыстан келген меймандар отурушат экен. Мына туугандар көрүңүздөр. Бул жакта мындай катарынан сөрө тапчандарды койгон. Бул
Бул жактан азыр жашоонун кереметин көрөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына туугандар. Караңыздар, жыргап жатышат. Мына урматтуу көрүүчүлөр, негизинен баарына эле кызык болот болуш керек. Бул бассейнге сууну кайсыл жактан куят деп. Бул жака сууну мына булактын суусу, бул жакта чоң булактын суусу алып турат. Ошол суудан куюлат бассейнге. Суу таза суу, аябай туп-тунук. Мынтип бүт баары көрүнүп турган суудан куюлат. Бул жактан электр тогун алып өткөн мотор менен бассейнге коёт. Мына бул жерде жаш балдардын бассейни, детский бассейн. Жаш балдардын баары ушул жерде. Киши толо. Чыкпай эле атат го. Урбайт эле жашаган. Урбай эле. Мына тууган келип калыптыр го, бул каяктан келди экен? Тууган келди эле. Футбол ойнойт болсо керек. Ушакта футбол ойноп жүргөн беле. Мунун чачына да суу жукпайт экен. Айтып атыптыр эле, чачка суу жукпайт. Бир, эки, оп! Бакыт досум жыргап жүрөт го, бакыт досум. Мына
Туугандар, бул жагы ушундай жаг экен. Жунгили токойлоруна келгенде болот экенсиздер. Токойлу Куршап сайынан сиздерге бири элес. Жунгли Африка токойлордо жүргөндөй болот экенсиздер. Бассейндин арткы бети жагы болуп калат экен бул. Бул жагы деп жолдон бара бергенде бассейнге барат экенсиздер. Бул жакында да мынтип адамдар келип эс алып отурушат экен. Ушундай эс алгандар күндүн ысык күнүндө келип эс алганга аябай кооз сонун жерлер. Андыктан келиңиздер бир туугандар, ушундай жерге келип эс алып сергитип денени чыңап кетсеңиздер аябай сонун жер экен. Мага аябай жакты. Көргөн адамдын көз жоосун алып ар бир кишиге жага турган жерлер экен. Бул жакта мындай чечинүүчү жайлары, эки чечинүүчү жай, андан кийин бир бассейнге түшүп өткөндөн кийин жууна турган жерлер экен. Негр баланы. Yeah.
Мына жерге эле үй салып жашай турган жер экен да өзү. Мына жерден участок сатып дейт окшойбуз а? Келгиле меймандар, келгиле. Өтө кооздор экен, балык көлү бар экен, таза суусу бар экен, таза булак суусу бар экен, бул жак бейде вообще класс, сөз жок караш. Келгиле дем алгыла, кайф алгыла. Минус 10 экен бери. Ha ha ha.